Кенди тура иштетүү менен кумтор долбоору бакуат өлкөнүн пайдубалын түптөп, экономиканын өнүгүшүнө дем бере алмак. Тилекке каршы коррупцияга жол берген жок. Маселени Аскар Акаев да андан кийинкилер да чече алган эмес. Кумтордун жогорку менеджменти өзү биздин экологиялык, биздин элдин мамлекеттин кызыкчылыгына карабай аз чыгымдоо менен батале алтынды жеп отуруп, алтынды алуу ыкпасына кирген, ошол себептен экологияга абдан чоң зыян келтирген. Азыркы учурда дагы менеджмент биздин өзүн сырттан башкаруу ушул аспектине абдан көңүл бөлүп атат. Мурда ачык ыкма менен ала турган болсо, азыр тереңдетип шахталык ыкмага өтө башташты. Бул дагы абдан чоң жетишкендик деп ойлойм. Өлкө башчысы Садыр Жапаров Кумтор элге өтүп, элдин кызыкчылыгы үчүн иштеши керек деген айтып келген. Бирок мурдагы президенттердин бири да муну ишке ашырууга жол ачкан эмес. Өткөн жылы Садыр Жапаров кескин чараларга барып, 17 майда Кумтөргө тышкы башкарууну киргизген. Элдин мага койгон башкы талаптарынын бири Кумтор элге өтсүн деди. Эл аралык аренада Кыргызстандын аброюн көтөрүп, тең ата сүйлөшүүгө чыксак деди. Биз бул тапшырманы аткардык. Катуу кириштик. Биринчи кезекте мыйзамдык жактан күчтөдүк. Президенттик ишке киришерим менен биринчи чыгарылган 5 жарлыгымдын ичинде дал ушул Кыргыз Республикасынын тоо-кен тармагын реформалоо маселелери жөнүндө жарлыгымды чыгардым. Анын алкагында түздөн-түз улуттук кызыкчылыктарды көздөгөн бир топ мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргиздик. Президенттин ген казуу тармагын реформалоо маселелери жөнүндө жарлыгын ишке ашыруу максатында улуу көчмөндөрдүн мурасы улуттук холдингге өткөрүлгөн. Максат эл аралык тажрыйбаны колдонуу менен жер казынасына байланыштуу долбоорлорду ишке ашыруу үчүн колдоо болгон мамлекеттик ресурстарды максималдуу концентрациялоого жөндөмдүү ири интеграцияланган структураны түзүү. Я думаю, что скоро мы действительно закончим юридически уже всю эту историю. Жакынкы аралыкта ушул тарыхтын баары юридикалык жактан аягына чыгат. Ошондо Кумтор боюнча кенен айтууга болот. Азыр биз кенди бардык талаптарга ылайык казып жатабыз. Жетиштүү көлөмдө алтындын кору бар. Өткөн жылы жакшы болду. 320 миллион доллар таза киреше таптык. Салыкты пландагандан да ашык төктүк. Дерлик 30 жыл канадалык компания Кыргызстандын экологиясын ордутолгу зыян келтирди. Пайданы канадалыктар көрүп 25 жыл аралыгында Кумтордон жалпы 78 миллиард сом гана салык алынган. Кумтор азыр кыргыз элинин кызыкчылыгына иштеп жатат. 14,5 тоннадан койсок болот, алтынды толугу менен биздин улуттук банк алды. Эми алтын биздин өз үстө калды да. Эми болжолдуу эсептөөлөр менен бир 43 миллиард сомдон 45 миллиард сомго чейин реализациядан акча түштү деп айтсак болот да өзүбүздө. Мурдай болсо канадалыктар жалпы баягы валовый доход деп коет. Валовый доход 17 тонна жылына өндүрүлгөн болсо, ошондон мисалы 1 миллиард долларга жакын акча каражаты түшө турган болсо валовый доходдон. Ошонун бизге мындай айтып атканда бир 15-16% гана Кыргызстанда калтырышы да калды. Калган акчалардын баарын өздөрү алып кетиши. Жакын арада Цинтара менен Кыргызстандын ортосундагы көп жылдык пикир келишпестиктерге чекит коюлат. Учурда Кыргызстандын кызыкчылыгына иштей турган кадрлар даяр. Алар өз ишинин натыйжалуу улантууда. Айпери Саматкызы, Азамат Жапаков, Фалато 24.